Erkeklerning ikki ayol olish haqidagi din vakillarining tashabbusi jamiyatda qarama-qarshi fikrlarni yaratdi. Ularning so'zlariga ko'ra, ayollarning soni erkaklarga nisbatan ko'p bo'lib, natijada yolg'iz kambag'al ayollarning soni ortgan. Agar din olimlarining ijtimoiy loyihasini davlat qonuniylashtirsa, noto'g'ri yo'lda yurish to'xtashi mumkin. Bu yerda bir janozi qizlar janozi dini qumor emas, bu yerda bu sotsialniy problema bor. Qizlar uy-bulo qolmayotgan. Vaqti o'tib ketadi. Uy-bulo qolmayotgan. Anam bir o'zim balasi bog'ib kelib, onalarni to'ldirayotgan. Anam bu xitoylar olib ketadi, boshqalar bor. Bu degan biz nemeni de buzatdi. Din vakillarining tashabbusi ijtimoiy tarmoqlarda ham qizg'in bahs-munozaraga sabab bo'lmoqda. Tashabbusni ayrimlar ma'qullasa, ayrimlari qarshi chiqqan. Sababi ko'p ayol olishni xohlagan erkak hech qachon fohisha yoki kambag'al ko'p farzandli ayolni olmaydi. Shu sabab tashabbus ma'qullangani bilan o'z maqsadiga yetmaydi. Adlet Baltabayev: Ayollarning soni ko'p, turmushi yo'qlar to'ltira yurat. Bektursun Alibekov: Бул мыйзамдын өзүнө тиешелүү катмардагы адамдары бар. Элдин баары эле ошолордо эмес. Бакыт Акматалиев: Эң башкысы тобо кылгыла. Эч кимдер башыңарга түшпөйт деп эч ким кепилдик бере албайт. Кыргызстанда эркектер эки аял алышыга канунда жиноят катары каралып, агар аял хукук химоячыларга ариза менен мурожаат кылса, эркек жоопкерликке тартылат. Мазкур карар 1997-жылда кабыл кылынып, жиноят ва жазо кодексинде анык жазылган. Унда айыптар 2 жылгача азаттыктан махрум этилет. Эми аны мыйзамдаштырсак кандай болуп калат? Бизде эми конституция бар, иштебей калат да бул. Хукук орган ходимлары эки аял алганлар үчүн жазоны янада огурлаштырыш ташаббусун айтып келишкени менен натыйжа чыкмайды. Улардын созорого көрө жамиятта аяллар хукукларга этибар каратылмаслыгы ва аяллардын өз айла институтуну куруш хакыдагы саватсызлыгы эки аял алыш маселеси кайта-кайта айтылышыга имкан бермокта. Эки аялы, фактически эки аялы бар. Бул жерде мисалы үчүн биринчи аял, экинчи жерде экинчи аялы болсо, демек бул баягы мыйзамга туура келбейт да, эки аял эки башка жакта жашап аткан деген түшүнүк болуп калат. Ошондо мыйзамга булар эки аял алган деген гана фактын коюш керек. Бул чогуу чарбачылыгы, чогуу болсо, үйү чогуу болсо дегенди алып салыш керек. Бул биринчиси, экинчиси болсо аялынын доо арызы менен каралат эмес бул. Али публичный деме обвинение деп коет. Ошо жергиликтүү депутаттар, мугалимдер, жергиликтүү милиция кызматкерлери, жергиликтүү укук коргоочулардын кайрылуусу менен дагы бул иш карала турган кылып коюш керек. Бул кабы ташаббус бүгүнгөчө хам айтылып, жамият колдоого ээ болмаган. Эркектердин эки жана андан көп аял алыш маселеси дин вакиллери ташаббусунда. Бунга Кыргызстан мусулмандар диний башкармасы хам өз фикрин билдирмеген. Ташаббус канчалык даражада амалга ашышы азырча номалум. Мадина Улугбек кызы Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Антымак, Бишкек.